Туугандар, ассалому алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бишкек шаары. Алдыда Моссоветтен обменкаларды көргөзүп берем. Рубль боюнча өсүп атат, туугандар, кечкисин түштөн кийин өзгөрүлүп кетти. Каналды колдоп, лайктан басып көрүп туруңуздар. Мына, туугандар, Манистримде 87 сом 50 тыйын, доллар, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 11,9 тыйын. Тууган, мына мындай. Орусияда доллар бир аз түштү, ошон үчүн көтөрүлүп атат. Туугандар, мынакей, бул жерде Кока Кола «Жаңы жылыңыздар менен» дейт, «Жаңы жылды биз менен өткүзүңүздөр» дейт. Мындайлар өтүп атат. Мына, мен эле көрүп койбой, сиздер дагы көрүп коюңуздар, туугандар, Бишкек шаарынан. Достор, мынакей, обменкага киресиздер. Мисалы үчүн, доллар алам дейсизби, рубль алам дейсизби, сатып алсаңыздар, чек талап кылыңыздар. Чекке жазып берет. Чек берип кой десеңиздер, монда чек жазып берет. Алдабайт, ушундай чек алыңыздар. Чек албай кеткендер көп, негизи сурабайт деле. Айтышым, банкты көрсөтүп коеюн. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль 1 11,5 тыйын, сатуу 1.14. Кечки Бишкек.